Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандарым, боордошторум! Бүгүнкү бул биздин кайрылуубуздун себеби, мына атайын биздин дин кызматкери дамлабыз келип сурангандан улам, себеби мусулмандар баардыгыбыз боордошпуз, ыймандуулар баардыгыбыз бир тууганбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Кайсы бир адам башка бир мусулмандын кыйынчылыгыны, кайгысыны бөлүшпөй турган болсо, алар бизден эмес», — деген. Ошол негизде мынакей Машрапова Жанара деген 9 жашка эми чыгайын деген карындашыбыз, кызыбыз өтө оор ооруп жаткан экен, аккан болуп калыптыр. 55 000 доллар Турцияга операцияга акча керек экен. Ошонун 20 000 доллардын тегерегинде чогулду. Ошого, иншалла, бекапар болбостон, четте калбастан, колдон келишинче көмөгүбүздү көргөзүп коелу. Ким башка бир мусулманга жардам берсе, Аллахтын жардамы ошол пенде менен болот. Ким кайсы бир адамды кайсы бир кайгыдан чыгарса, Аллахым ошол пендени ал кайгыга дуушар кылбайт. Аллахым баардык ооругандарга шыпа берсин, өзгөчө Жанара кызыбызды толук Аллах Таалам операциясын ийгиликтүү кылып, келечегин кенен кылган болсун. Кайрымдуу кыргыз элим, кызым Машрапова Жанара 2021-жылдан бери аккан оорусу менен ооруп келет. Турция мамлекетине пересадка костный мозг алмаштырганы 55 000 доллар сурап жатышат. Ал суммадагы акча азыр бизде жок. Ошондуктан, кайрымдуу элим, сиздерден жардам сураймын. Жанара кызымдын ден соолугу үчүн кайдыгер карабай жардам берип коюңуздар. Алдын ала рахмат, Алла ыраазычылыгы үчүн жардам бериңиздер.